Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ноокаттын ушул Бел айылдык аймагындагы Кайрагачтан, ушул бүгүн ушу дыйкандардын атын чыгарабыз. Бүгүнкү чыгарылышта азыркы алдыбызда турган Темир Көктүн өспүрүмдүн маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Алдыбыздагы Темир Көк өспүрүм жаныбар. Анда аттын ээси Замир бир маалыматын берет. Адаштым, Адилет. Анда Адилеттен бир маалыматты алайын. Адилет, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Кудайчы. Жаныбар бул өспүрүм окшойт, а? Кунан, Кунан, жазга бышты. Азыркы учурда кунан. Кунан, тишиңиз элек. Жалды жаткыздың оң жакка карап, бир жака. Жалын жатырып койдум, кыркпадым. Жакшы. Бул эми породасы тууралуу айтчы. Породасын точно билбейм. Омскийден келген деп алган элем былтыр. Омскийден келген. Жаныбар жоон нерсе экен, а? Жоон, алиги көчтүү ат экен. Мени үйрөтүлгөн. Минип тарбиясы келген. Тарбиясы келген. Өзү келип минип дагы көрө берет. Любой адам келип сынап көрсө болот. Болот. Аркасы бир чоң аттын аркасындай го, жаныбар, а? Аткан эттер бөлөк. Аркасы бир чоң аттай экен, жаныбар. Ооба, тарбия келген мынакей, достор. Тарбиясы келген. Бою канча чыгат? Бою 65, минус плюс. Бою Уровень эле өзү. Бир 65ке жооп экен да, буюрса. Тартып ала берет 65. 65ке жооп. Казыктары тазабы, төрт казык? Паста таптаза. Таза. Мына, достор, көрдүңүздөрбү? Мүнөзү, кармаган кандай негизи? Мүнөзү жаса жоош. Жоошпу? Дыйканчылык эсебинде эми, а? Дыйканчылык эсебинде. Замир, бир буруп, оңго солго буруп көрсөтүп койчу. Буралан. Бураларын, а, эсебинде даяр экен булчу. Таттай болдук бар. Топко салса да болот. Топко быйыл жаштык кылат, бирок салса болот. Салса болот, а? Азыр эми буларда кайтуу сезим жок да, азыр бир кире берет. Даяр экен. Бир кое бер, Замир, ушул жок болду эми. Бир катуу кое берип кой ылдыйга. Чабып кое бер ылдыйга. А, кетти мына. А, аягы жеңил экен бирок сиз, Замир, неме, Адилет? Жеңил. Аягы жеңил. Эми баасын айтайын, канча дейбиз? Эле сурай турган айта бер. 3000 доллар. 3000 доллар. Кеми бар. Соодалашып көрсөк болот, а? Иншалла, мына. Достор, айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мына. Адилет, анда соодаңы берсин. Бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Алдыңыздарда Темир Көк мынакей. Жакса, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.